Бұл адамдар Бишкек шардық моргына қырсықтан қаза болған туғандарының сүйектерін танып алып кету үшін келішкен. Қырсыққа ұшыраған Түркиялық Боинг 747 ұшағының құлашы бүтінде үйбілілердің жанын алып кетті. Беш ой біздің семьядан. Бір семьядан беш ой. Жаш балдардан өкі. Бізге көргізбей жатса, бізді кіргізбей жатса. Чоң аял бір қызы, 24 жаста, екі кішкентай бала. Бірі 10 жаста, бірі 11 жаста. Бары ошо үйдің астында қалғаннан кейін ошо жерден табышты да немелерін. Ал бізге көрсөтөлүк эчтеке жыйынтып берген жок бизге. Уголовный бур, уголовное окружение. Анда немеге? Бұл өспірім медициналық тез жардам қызматының балдардың шардық клиникасына келген 8-інші жабырлануучы. Бақтыға жарыша алардың бірі өдағы реанимация бөліміне қотырылған емес. Жабырлануучыларға медициналық жардамдан сыртқарып психологиялық қолдау көрсетіліп жатады. Қалғандарың барын көңілі мейесі чайқалып түшті. Бір қыстың ранасы бар екен. Башында алдыңғы екінің алдында екен, ошондуктан пяточный көзі сынып кетті, бирок без смещения. Поэтому бардыгына гипс алып, анын калгандарын баары көбүнчөле мээси чайкалып тур, бирөөнүн позвонок жагы катуу ооруп атат чоң баланын. Ошондуктан аларда биз баарын анын иши мээси чайкалып тур. Ошондуктан бардыгын биз нейрохирургия менен анын травматология бөлүмүнө жаткыздык бардык. Эки жабырлануучу травматология жана ортопедия илимий изилдөө борборуна жаткырылган. Бирөөнүн денесинин 45% күйүп, экинчисинин мээси чайкалган деп айтылууда. Бирок бейтаптардын абалы тууралуу кеңири маалымат алууга мүмкүн болгон жок. Эч ким интервью бербейт, администрация берет. Администрацияда эч ким жок экен байке. Алар айтышты реанимацияга баргыла деп. Ал арада өлкөнүн бир нече аймагында кырсыктан мерт кеткендердин жакындарына жана жапа чеккендерге көмөк көрсөтүү үчүн гуманитардык жардам чогултуу пункттары ачылды. Алардын бир тобун жарандык активисттер тейлеп жатышат. Ал эми өзгөчө кырдаалдар министрлиги гум жардамды шаардык башкармалыгында кабыл алса, Бишкек шаардык мэриясы Ленин райондук администрациясынын имаратында жардам чогултууда. Гуманитардык жардамды кабыл алуу пункту ачылды бул жерде азыркы мөөнөткө. Биздин жарандардан биринчи жардамдар келип түшө баштады. Бул жылуу кийимдер, чоң кичинекейлердин кийимдери жана биринчи керектелүүчү атайын заттар алып келишти. Белгилей кетчү нерсе, Бишкек шаардык мэриясы түзгөн Ленин райондук администрациясындагы жардам чогултуу пункту күнү түнү иштейт. Башка дагы кайдыгер эмес жарандар социалдык тармактар аркылуу башка жерлерде дагы уюштурап атышат. Биз өзүбүздүн даректерибиз боюнча мэриянын сайтында, өзүбүздүн сайттарында жана социалдык тармактарында кулактандыруу ушундай бергенбиз. Курулуш материалдарын аркылуу дагы жардам көрсөткөнгө дагы кабыл алып атабыз ошо курулуш материалдарын дагы алдарында ошо. Ордогаладан башка Ош шаардык мэриясы дагы авиакырсыктан жабыркагандарга материалдык колдоо көрсөтүү максатында атайын эсеп ачканы белгилүү болду. Аман Бакиров, Эрлан Кемелбеков, Манас Бекешев, НТС.